Ардак грамотасы менен Таш-Көпүр шаардык билим берүү бөлүмүнүн балдар чыгармачылык үйүнүн кол күрөш боюнча машыктыруучусу Эсенгелдиев Каныбек Ундашевич 2018-жылдагы эл чарбасында көрсөткүчтөрдүн жыйынтыгы менен ээлеген кызматында шаардын социалдык жактан өсүп өнүгүүсүнө, шаар жаштарынын спорт ийримдерине болгон кызыгууларын арттырууга жана алардын арасында дүйнөлүк мелдештерде кол күрөшү боюнча алдыңкы орундарга жетишүүсүн камсыз кылгандыгы үчүн сыйланат. Таш Көмүр шаарынын мэри Асаналиев. И 20 000 сом өлчөмүндөгү акча. Молодец. Ушундай эле ардак грамота менен Таш Көмүр шаарынын Шадыканов атындагы № 14 инновациялык гимназия мектебинин окуучусу, кол күрөшү боюнча дүйнө чемпиону Асхат уулу Өткүрбек сыйланат. 30 000 сомдук сертификат. Эми.